негізгі тестте татал суроолор қандай келиши мүмкін. Бұл жөнінде дағы бір қанша видеоларды деп чечтим азыр болсо бөлчөктөр темасы бойынша бір татал суроо деп көрөлү Бұл суроону каяктан алдым SAT-ден алдым SAT-де келген суроолордон татал суроолор деген бойынша интернетті көп жерді айланып жүрөт эмне үчүн SAT, анткені 2005 жылға бешинчи Андан бересейті екі жал өз көрді, бірақ ошол жылға жәнке сейті қандай болсы, ұшырда біздің жүріптінің форматы ошондой демек, Ошол жақтағы сұроллардың тибине оқшыш сұролыр бізді келет деген логика менен. Егерде 3x-y бар бар 12 болсы, анда 8x бөлі 2 негіргенің маңесі қанчаға бар бар? 8x-інші даражасын 2 негіргенші даражасығ Мұны, видеоны паузаға қойып тұрып іштеп көргүлө мен болсо дароо эле чыгарып кете өрейін. так шығарасың әрі деп ойлайым, Әрекет қылғыла, мен жазайын бұл жақта жақта, қан қандайша кандайча байланыш деген менен эң эле жөнөкөй бұл эмне эки менен сегиздин ортосундагы тууганчылыкты издесек болот қандай байланыш бар бұл жерде даража бола аткандыктан мындай нерсе бар 8-дің сегиздин иксинчи даражасы эмнеге барабар экинин үчүнчү даражасына барабар демек экинин үчүнчү даражасынын иксинчи даражасы десек ошондо адашкан болбойбуз эми ә муну эмне кылабыз ә, биз қашаларды, кашанын сыртында даража болсо даражанын лайық лайық, бұл экөө көбөйтүлөт анда экинин үч бөлі бөлүү экинин болып қалады. Егер де, негіздері оқшаш болса, даражалардың, негіздері оқшаш болса, анда алардың даражаларын бири кеміт кемитмекпиз демек бұл өмінен түшүндүрөт әкіні жазабыз Үстүнкі 3x-тан кемитебіз y-де. Бұл бізде бір абдан эстедіп атады. Ал эмнени? Мына 3x y быякта жазылып турат. Ал канчага бар? Бизде дагы быякта 3x y пайда болуп калды. Ошондордон эле 12-ни коюп коёбуз. Анда 2-нин 3x y-ти бизге берилген демек бұл экинин он інші даражасы әкен. Бұна ұшыл бізден жоуіп. Бұға оқшаш сұр олар. Ұшыл типтегі сұр олар бізден математика 1 курсубуздун ішінде, билим сайтында математика 1 жана математика эки деген сабактарыбыз бар булар негизги тесттин темаларын экиге бөлгөнбүз анан математика үч учурда даярдалып жатат быйыл бүткөнү аракет кылам бул эмнени түшүндүрөт биякта предметтик тесттин курстарыбыз болот сайтыбызга регистрация жана баштапкы сабактары жүз пайыз бекер жана учурда сайтыбыздын башында эмне бар мисалы математика бердин башына кирсеңер курсту сатып албай эле ичиндеги тесттерден үзүндү суроолор бар ошолорду иштеп көргүлө анан бир сынамык бекер тест бар сынамык тестти иштегиле ал жакта сапаттуу суроолор чыгарганбыз ошого жараша силер чыныгы цмого жакындап түзүлгөндүктөн өзүңөрдүн канчалык жакын экениңерди билип алсаңар болот математикадан кандай иштей алат экениңерди биздин тeлeеграм instaграмдарга жана YouTube каналыбызга жазылғанды унутпагыла